Ассалому алейкум, катталуучулар, көрүүчүлөр, амансыздарбы? Кадамжай районуна караштуу Баяман базарындабыз. Кадамжайга 3 чакырым аралыкта. Мына, өтүктөрдү кийип, сиздерге күзгө тойлор келип, тоймо той болуп, тойлорду шаштырып койдум. Мына, бүгүн эми базарга келдик. Пресстерди бааларына, мал базарды тартып көргөзүп кетебиз. Эми бизге керек бул жалаң гана ушундай пайдалуу жаңылыктарды чыгарып турабыз. Бизге катталып коюңуздар. Сиздерге дагы бир жарнаманы таап койдум. Мына, мен азыр Кадамжай району, Абдусамат айылын билесиздер. Арканын үстүндөгү жаңы айылдар куруп жатат го, ошол жерде. Ушул жерде 15 соток жер сатылат экен, туугандар. Китепте баардыгы чийилген, көрсөтүлгөн. 15 соток жер, документтери бүт баары жайында. Ошол цемент забор турбайбы, ошодон бери жака 30 сотик бирөөнүн жери, андан кийинки жер сиздердин жериңиздер болот. Баасы 2 миллион сом, кеми бар, сүйлөшүү жолдору бар. Мына, могу забордон нары кошунаңыздар тосулган уже. Бул жагына сиздер тосуп алсаңыздар, тептегиз жер. Мына, тептегиз жер. Бул жагы базарга жакын. Мына, сиздерге базарды көрсөтөйүн. Мына, как раз бүгүн жума күн. Мына, жума базар, базарга жакын. Бул жагында мектеп жакын, садик жакын. Суу мына үйдөн чыгыптыр, 30 метрден суу чыкты дейт. Мынакей, төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар, алып коюңуздар жер издегендер. Насип кылсын. Тез тез, тез тез, бат баттан тартып өтүп кетейин. Мына, бул жерде мына самандар бар экен. Бул жердегилер көпчүлүгү мени жактырышпайт да эмнегедир. Бааларын айтпа дейби, в общем, айтор, же укташып жатабы, баардыгы точно уктап жатышат да. Мынакей, мына чөп. Ассалому алейкум! Канча бул чөп, акалар? Айтыңыздар бааларыны. Менин өзүмө дагы керек, саман чөп алыш керек болуп атат. Мына, номер даяр экен, караңыздар. Мына, номер даяр, алуучулар. Бүгүн видеонун башыга чыгат. Мына, акалар, алсаңыздар. Канча ушул жерде? 100 табы? Кыскасы, 100, 100дүн аяк биягыда экен. Бул беде экен, мына, беде пресс. Канча болуп атат беделер? 400. Беде 400 сом. Ассалому алейкум! Саман канчадан болуп атат, аке? Айтып бериңиз, саман канчадан болуп атат, аке? Енді примерно айтыңыз, 250пи, андан кымбатпы? 250. Же 300 болуп, 300гө жете элек? 250 буякта да. Эми акаларыбыз билишпейт экен, самандын ээси жок экен, бирок ушундай болсо, мына, жапжашыл, мына, пресс. Каяктан келди бул? Ушул жерден элеби? Местный. Мына, чалыңыздар мен көргөзгөндө. Мына да беде бар экен. Рахмат. А кеттик мал базарга, жүрүңүздөр. Саман 250, 240, 260, ушундай экен, ала бересиздер. Мына, ошол жагында дагы самандар бар экен, номерин алып койдук. Чочутабыз да, ушинтип чочутабыз. Мына, мынанда дагы турат саман, пресстер. Беде пресс 400 экен, эспарцеп дагы ошол 350, ушундай болуп калат экен, 400дөн кеми бар. Эң кымбат беде жүрөт да, анан саман ошол 300гө жетпеген баа экен да. Мен эми батыраак мал базарга барайын. Бул жакта мал базар ушундай экен, туугандар, мал багыш. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградская шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Катталуучулар, бул жарнамабыз. Өтө чоң, жарымы чайкана, жарымы үй жөнүндө болот, 10 соток жери менен. Мен азыр Баткен облусунун Кадамжай районунун Ак Турпак айыл аймагында турамын, Ак Тилек айылындачы. Мына бул жагы торговыйга жакын жерде, ушул жерде көрдүңүздөр, мына ушул чайхана, жарымы үй, 10 соток жери менен сатылат. Жүрүңүздөр, сиздерге бат баттан көргөзүп кетейин. Ушул жери чоң, бул жерде көптөгөн, мисалы, тойканалар деле кылып койсоңуздар болот келечекте. Мына ушундай ар бир кабинкасы ушундай болуп бүткөн. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, жети кабинасы бар. Документ, кызыл китептерине көргөзүп коеюн. Мынакей, вот, кызыл китептери дагы бүт бар, документтери бат баардыгы жайында. Ошондой эле 4 сотиги коммерческий, 6 сотиги вот үй салып жашаганга болот. Мына бул жагы да гүлдөр эгилген, бул жагы болсо багы, ошол үйгө чейинчи. Бул жагын дагы сиздерге сөзсүз көргөзүп кетели. Паровой отоплениялар курулган. Үйдүн ичини бир көрүңүздөр. Мына потолоктору дагы бүт сонун болуп жасалгалаган. Андан кийин бизге эң биринчи ушул нерсеси керек. Мына душ, условиялары бүт баардыгы бар, курулган, аристондору бар. Андан кийин бул жагына өтөбүз. Бул жагында дагы төрт бөлмөсү бар. Эшикти сразу жабайын, анткени бул жакта кондиционер иштеп жатат. Андан кийин бул дагы ички бөлмөсү, мына бүт баардыгы курулган. Толук видеосу биздин ушул каналыбызда бар, кирип көрсөңүздөр болот. Баасы 8 миллион сом, кеми бар. Кыжаалат болбостон чалып, соодалашып сүйлөшөсүздөр. Мына көрдүңүздөр, төмөндөгү телефон номер көрсөтүлгөн, ошол номерге чалып байланышып, кимге жакса алып коюңуздар. Толук видеосу ушул каналда бар. Катталыңыздар бизге, алыңыздар, көрүңүздөр. Бизди катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз азыр Кызылкиядан кийинки Салиева деген жерге келдик. Мына карасаңыздар, сонун мына үй түштү. Ушул үйдүн ичини устакелерибиз буюрса 1,5 суткада шыбап бүтүштү. Жүрүңүздөр, сиздерге көргөзөбүз. Мына бул жагында болсо шыбалды, бул жагы да шыбалды. Мына устакелерибиз иштеп жатат. И ошондой эле бул жака жүрүңүз. Мына техникасы ушул экен, мына немецкий аппарат. Мунун баасы дагы аябай кымбат, мына 1 миллион. Эгер алып иштетем дегендер болсо, иштетсеңиздер болот. Ошондой эле кандай раствор десеңиздер, мына Аслан деген вот турецкий, Турциядан келген ушундай раствор менен иштешет экен. Аралашмасы баардыгы ичинде, сапаттуулугу жакшы, сурадык. Жылуураак шпаклевкадан жылуураак болот экен бул. Ушунун үстүдөн уже обой чаптатып кое бересиздер и бекем кармайт, кирпичке да жабышканчы. Көп жүргөн сыйрылып түшүп калбайбы, 2-3 жылдан кийин дешиңиздер мүмкүн. Жок, андай эмес. Анан метр квадраты 630 сом. Ошондой эле доставкасын ушул хозяин өзү төлөп берет экен. Калганы суу, свет болду. Калгандарын усталар өздөрү алып келип, салып, аралаштырып, под маяк маяк коюп, тегиздеп, түздөп. Келе бериңиз, мына жакын келе бериңиз. Кеттик. Мынакей, көрдүңүздөрбү, түп түз. И мындайга караңыздар, түп түз. Чалыңыздар, Кыргызстандын баардык жериге барып, ушундай кылып шыбап берет. Бир жума устабай олтурбайсыздар да, бат баттан бүтүрөт. Технология, азыр технологиянын өнүккөн заманы.